Öz süygönün öltürgön jigit Ош шаарында кызды бычактап үйүнүн жанына көмүп коюп качып кеткен студент колго түштү. Саунага жашырынып иштеген сойкулкана токмокто интимдик кызмат көрсөткөн 13 кыз келин кармалды. Коррупцияга каршы күрөштөн казынага канча каражат кайтарылды? Баш прокурор жыл жыйынтыгын чыгарды. Кайрадан сынга кабылган министрлер кабинети, эл өкүлдөрү Эдил Байсаловтун парламентке келишин талап кылышты. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев саламатсыздарбы. Ош шаарында 8 февралда 22 жаштагы кыздын сөөгү табылган. Шаардык милиция кылмышка шектүү катары Ош мамлекеттик университетинин 4-чү курсунун студенти кармалганын билдирди. Ош шаардык милициясы окуя ушул жылдын 30-чу январь күнү болгонун кабарлады. Милицияга кыздын атасы арыз менен кайрылып, кызы дайынсыз болуп жатканын айткан. Маалыматтарга караганда маркум менен шектүү медицина факультетинде чогуу окуп, кыз жигит мамиледе болушкан. Шаардык милиция билдиргендей кылмышка шектүү маркум кызды Карасуу районунун Ишкабан айылындагы тайкесинин үйүнө алып барып, ал жерде сөз талашып уруша кеткенин, андан соң бычактап салганын айтып берди. Сөөктү жашырып, короонун ичине көмүп салып, өзү Орусияга качып кеткен. 8 февралда шектүү кармалып көрсөтмө берип, кылмыш болгон үйдүн короосуна көмүлгөн кыздын сөөгү табылды. Ага 9 ирет бычак сайылганы аныкталды. Соттук биологиялык, соттук медициналык, соттук криминалисттик экспертизалар дайындалды. Бул иш боюнча адам өлтүрүү беренеси менен иш козголуп, шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Токмок шаарында саунага жашырынып иштеген бир нече интимдик кызмат көрсөткөн сойкулканалар табылды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык 8 февралда Токмок шаарында 24 жаштан 39 жашка чейинки 13 интимдик кызмат көрсөткөн кыз келин аныкталган. Сауналардын бирине жүргүзүлгөн тинтүү учурунда баштыктын ичинен пневматикалык тапанча жана электрошокер алынган. Алар тиешелүү териштирүү иштерин жүргүзүү үчүн Токмок шаардык ички иштер башкармалыгына жеткирилген. Мындан тышкары 1970-1956 жылы туулган аялдар көңүл ачуучу жайды уюштурууга шектелип кармалды. Учурда сотко чейинки өндүрүш иштери улантылууда. Бишкекте опуз алып пара алуу фактысы боюнча жазаларды аткаруу кызматынын кызматкери кармалганын УКМК билдирди. Маалыматка ылайык 8 февраль күнү жазаларды аткаруу кызматынын 47 ТМ улук ыкчам кызматкери аскер бөлүгүнүн капитаны опуз алып пара алууга шек саналып кармалган. Ал кызмат абалынан пайдаланып 47 ТМ абагында жазасын өтөп жаткан соттолгон жаранды коркутуп акча талап кылганы аныкталган. Белгиленгендей шектүү 2021 жылдын апрелинен 2022 жылдын 28 январына чейин соттолгон адамды башка түзөтүү абагына котором, абактагылар өлтүрүп коюшу мүмкүн деп коркутуп пара талап кылып турган. Бул факты кылмыштардын бирдиктүү реестрине 343 беренесинин 1 бөлүгү опуз алып пара алуу боюнча катталып сотко чейинки өндүрүш башталды. Шектүү УКМКнын тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бүгүн баш прокурор Курманкул Зулушев жыл жыйынтыгын чыгарган басма сөз жыйынын өткөрдү. Анда 2021 жылы мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө, коррупцияга каршы аракеттер, жарандардын укуктарын, эркиндиктерин сактоо багытында аткарылган иштер жана бүгүнкү күндө коомчулуктун көңүл чордонунда турган окуялар боюнча башкы көзөмөл органынын көрүп жаткан чаралары тууралуу маалымат берди. Жыйындан кабарчыбыз кененирээк Каныкей Бозгонова баяндайт. 2021 жылы башкы прокуратура тарабынан 7562 текшерүү жүргүзүлүп, жыйынтыгында 17000ге жакын мыйзам бузуу фактылары аныкталган. Прокурордук актылардын негизинде акчалай жана материалдык түрүндө 1 миллиард 280 миң сом өндүрүлгөн. Республика боюнча мыйзамсыз менчикке өтүп кеткен 122 объект жана жер тилкелери мамлекетке кайтарылган. Өткөн жылы өлкөдө жалпы 37784 кылмыш иши катталган. Алардын ичинен 3822 оор жана өзгөчө оор кылмыштарга кирет. Жасалган кылмыштардын 53% бет ачылган.
88.250 кылмыштын тергөөсү аяктап, 8.684 кылмышты соттук кароого жиберилген. 78.911 кылмыш өндүрүштөн кыскартылган. 670 кылмыш өндүрүштөн токтотулган. Соттор тарабынан 74 кылмыш иш тергөөнүн мүчүлүштөрүн жоюу үчүн кайра тергөөгө кайтарылган. Кылмыш иштер боюнча 4 миллиард 555 миллион сомдон ашык зыян аныкталып, 4 миллиард 277 миллион сомго жакын зыян өндүрүлүп, 93 бул өндүрүлгөн суманын 93% түзөт. Бир жыл аралыгында коррупция жана кызматтык кылмыштар боюнча укук коргоо органдары тарабынан 3229 сотко чейинки өндүрүш иши катталып, анын 300дөн ашыгы соттук кароого жиберилген, калганы тергөөдө. Жаңы кодекстердин ишке кириши менен бул көрсөткүчтөр 58% төмөндөгөн. Коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоо багытында биринчи кезекте прокуратура органдарынын ичинде тазалоо жүрүп жатканын Зулушев баса белгиледи. Биз биринчи орунда башкы көзөмөл органы катары өзүбүздүн кадрдык тартип прокурордун жүрүш турушун оңдоо боюнча эч кандай ийгиликке жетпейбиз. 2020-жылы кызматтык милдеттерин аткарбагандыктары же талаптагыдай эмес аткаргандыктары жана прокуратура органдарынын кызматкеринин кадыр баркын кетирүүчү жосундарды жасагандыктары үчүн 370 кызматкер тартиптик жоопкерчиликке тартылышты. Кадрлардын ичинде жаңылаа болбосо биз жогоруда коюлуп жаткан талаптарга жетише албайбыз. Жыйындын экинчи бөлүгүндө Курманкул Зулушев маалымат каражаты өкүлдөрүнө суроолоруна жооп берди. Анда Адахан Мадумаров 2009-жылы кол койгон кыргыз-тажик чек арасы тууралуу протоколго байланыштуу иш журналисттерди кызыктырды. Баш прокурордун айтымында Мадумаров Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп турганда Тажикстандын өкүлдөрү менен бир нече жолу жолугушуу өткөргөн. Кыргыз-тажик чек арасына байланышкан бул документтерге сөзсүз юридикалык баа берилет, деди ал. Бул протоколдордун бардыгына биз бүгүн юридикалык баа берип атабыз. Өзүңүздөргө маалым. Тергөөгө чакырылганда кандай чыгып кетет билбейбиз. Тергөөгө адам бара электе эле маалымат каражаттарына чыгып калууда, ким суралып атат, ким кантип суралып атат. Бүгүн бардыгы суралып, юридикалык баа берүү алдында турат. Себеби ал жерде чоң мамлекеттин кызыкчылыгы турат да. Бул дагы мыйзамдуу өз баасы берилет. Ошондой эле бүгүнкү күндө коомдо кызуу талкууну жараткан Кактус медиа сайтына козголгон кылмыш иши сөз эркиндигине карата кысым эмеспи деген суроо узатылды. Аталган басылмага көзөмөл органы согушту пропагандалоо беренеси менен кылмыш ишин козгогон. Учурда Бишкек шаардык прокуратурасы тергөө амалдарын жүргүзүп жатыптыр. Ал жерде кыргыз мамлекети биринчи ок атты деген маалымат болгондо, бул эми өзүңүздөргө билесиздер, эки мамлекеттин ортосунда чек ара боюнча бүгүн олуттуу маселе бар көйгөй. Журналистпи, жөнөкөй жаранбы, мамлекеттик кызматкерби, бул маселелер боюнча деги эле мыйзам бузуу боюнча бирдей жооп бериш керек. А эгерде журналисттерге ушул Кактус медиа сыяктуу аракеттерине баа берсек эле сөз эркиндигин чектөө болсо, мен ойлойм, бул негизи туура эмес да. Ал жөнүндө сөз эркиндигин чектөө деген бизде ойдо болгон жок. Биринчи майрандык прокуратурасы өздөрүнүн функционал милдетин аткарып, бул ишти козгоду, бүгүн тергөөсү жүрүп атат. Эгер тергөөдө далилденип экспертлер бере турган болсо, обязательно жоопко тартылат сөзсүз түрдө. А эгерде кылмышы далилденбесе, биз анда кыскартуу жолго барабыз. Бул Кактус медиа боюнча. Ушул эле маселеге улай интернеттеги социалдык түйүндөрдө мамлекеттин бүтүндүгүнө, жеке адамдын аброюна, ар намысына шек келтирип, мазактап, элди бөлүнүп жарылууга үндөгөн билдирүүлөргө карата укук коргоо органдары тарабынан чара көрүү сунушу берилди. Мындай көрүнүштөргө укуктук баа берилиши керектигин айткан Зулушев жалпыга маалымдоо каражаттарындагы элге так маалымат берүүгө чакырды. Мыйзам бардыгына бирдей иштеш керек. Бир эле жана бийлик өкүлүнө мазактагандарды жоопко тартып, жеке адамдар жашоосундагы мазактоолор болсо ал жооп бербей калат деген түшүнүк болбош керек. Жеке адамдардын ортосунда мамиле, жеке адам кайрылса биз карап беребиз. Ал граждан тартипте кылмыш тартибинде эрежелери бар, кандай жоопко тартылат сөзсүз жооп бериш керек да. Жыйында биздин редакция инвесторлор менен ишкерлердин укуктарын коргоо багытындагы иштердин натыйжалуулугуна кызыктык. Зулушевдин маалыматына караганда жыл башынан бери ишкерлердин прокуратура органдарына кайрылуулар көбөйгөн. Бизнеске ар кандай негизсиз тоскоолдуктар боюнча 385 кайрылуу каралып, 103 ишкердин укугу калыбына келтирилген. Учурда мамлекеттик органдар тарабынан бизнесте мыйзамсыз текшерүүлөргө бөгөт коюу максатында текшерүүлөрдү каттоо тууралуу жаңы жобонун долбоору иштелип, макулдашуу стадиясында экен. Ишкерлер боюнча бизде сизде катышкан окшойсуз, бир нече жолу быйыл жыйын өттү.
Бардык ишкерлер ассоциациясы менен жакшы таанышпыз. Жакында да кийинки жумада жана жыя ош болгону дагы жолугуш өтөт. Андан сырткары бүт инвесторлор, чоң ишкерлер, чакан ишкерлер менен биз февралдын аягында пландаштырганбыз чоң тегерек стол өтөт. Жанагы жоболор эрежелер боюнча алар менен такташып, өздөрүнүн макулдугу менен биз жазып атабыз. Бирге аракеттенелдер. Мындан сырткары Курманкул Зулушов прокуратура органдарына жана кызматкерлердин ишинин натыйжалуулугуна, сапатына, билим деңгээлине баа берип, аны арттыруу максатында февраль айынын 2-чи жарымынан баштап облус жана райондун прокурорлорунун сот процесстерине күтүүсүз барып катышып, текшерүүгө аларын билдирди. Каныкей Бозгонова, Аскар Маратов, New TV. 80'den aşık Kırgızstandıktardı çet ölkögö jumuşka ornoşturuunu ubadalap 8,5 milyon somdon aşık akçaga sızga oturguzup ketken Array Global kampanyasının negizdöөчүлөрү 3 жылдан beri cazaların ala elek. New TV telekanalı buğa çeyin şılındık menen alektengen kampanyanın tuzağına tüşkön jarandardın arız muğun uğup material dayardağın. Anda Array Global, Polşa, Германия, Финляндия, Израиль, Эстония, Латвия жана Чехия мамлекеттерине жөнөтөбүз деп, ар бир жарандан 800-1600 доллардан алганы белгилүү болгон. Ал эми миграция кызматы ал компаниянын бир гана Түркияга жумушка орноштурууга лицензиясы болгонун билдирген эле. 3 жылдан бери акчаларын кайтара албаган жарандар тиешелүү органдардын бул ишке олуттуу көңүл буруп, акчаларын кайтарып берүүсүн өтүнүшүүдө. Биз суранат элек ошо генеральный директор Болотов Талгатты кармап келсин, финансовый директор Кадыров Айбекти уйгамаганда чыгарбастан экөөнү тең бири камап, бирдей сурак кылып, бизге ушу материальный ущерб, ушул кетирген акчаларсын баарын төлөп беришин талап кылат элек. Биздин алардын отуруп түрмөгө отурушун деле каалабайбыз. Биз бир гана өзүбүздүн маңдай терибиз менен тапкан акчабызды кайтарып беришин сурайбыз да. Себеп дегенде биздин арабызда кредитке алгандар да бар, ошол эле акчаны жөнөлөт. Азыркы учурга чейин төлөп жүргөндөр бар. Карыз калып үйүн алдырып ийгендер да бар. Карыз калып ошол акчаны табам деп чет мамлекетке, Россияга кетип, ошол жактан каза болуп калгандар да бар биздин арабызда. Ошол компенсация, материалдык ущербдерди ким төлөп берет? Мойнуна толугу менен алып, ошол акчаларыбызды эле төлөп берешин талап кылабыз да. Министрлер кабинетинин ишмердүүлүгү кайрадан сынга кабылды. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында социалдык фонддун 2020 жыл үчүн бюджетинин аткарылышы жөнүндө отчеттун бекитүү тууралуу мыйзам долбоору каралмак. Телекке каршы өкмөт тарабынан демилгеленип жаткандыктан ага жооптуу өкүлдөр келбей, алардын ордуна орун басарлар келишкен. Мындан улам депутаттар өзгөчө министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, социалдык блокту тейлеген Эдил Байсалов жана социалдык фонддун төрагасы Бактияр Алиев өзү келсин деп маселени кароодон баш тартышты. Аткаруу бийлигинин жоопкерчилиги тууралуу кезектеги сюжетте. Социалдык фонддун маселеси тууралуу мыйзам долбоору бүгүн парламенттин жалпы жыйынына чыгарылып, планда алгачкы маселе катары каралмак. Тилекке каршы демилгечилердин өздөрү келбей, орун басарларын жөнөтүп койгондугунан дароо эле эл өкүлдөрү ачуулана калышты. Себеби 38 миллион сомдун тагдыры чечилип жатканда жооптуу өкүлдөр жоопкерчиликти сезбейби деген жүйөнү карманышат. Социалдык блокту тейлеген министрлер кабинетинин төрага орун басары Эдил Байсалов менен социалдык фонддун төрагасы Бактияр Алиевке берилчү суроолор бар. Өздөрү жооп берсин келип, болбосо мыйзам долбоорун карабайбыз деп чыгышты. Бүгүнкү чакырылгандардын арасында Эдил Байсалов да бар болчу, Сос фонддун төрагасы бар болчу. Бүгүн дагы көрүнбөйт. Же комитетке келбесе бул төрага, же жалпы жыйынга келбесе, сиз жанакында эле айтпадыңыз беле, кийинкиде келет деп, же дагы ооруп калдыбы? Өткөндө дагы сиз Гүлнара Муратовна ошентип айткансыз, ооруп атат деп. Шайлоодо 1,5 миллион эл бизди шайлады. Жок дегенде бизди урматтабасаңар, сыйлабасаңар, биздин шайлоочуларды, элди сыйлап койбойсуңарбы? Бул жерде 38 миллион сомдун тагдыры чечилип атат. Сос фонддун төрагасы, вице-премьер сөз келиш керек. Ошону мен күн тартибине коем, урматтуу төрага. Эмесе карабайбыз.
Кыргыз Республикасынын социалдык фондунун 2020 жыл үчүн бюджетин аткарылышы жөнүндө отчётун бекитүү тууралуу мыйзам долбоору, 2021 жылга бюджети, 2023-24 жылдарга болжолу тууралуу мыйзам долбоорлору каралмак болгондо, жооптуу жетекчилердин жок болгондугунан депутаттар биринин артынан бири маселени кароодон алып салуунун сунушун айтып баштады. Бирок президенттин жогорку кеңештеги өкүлү Алмасбек Абытов мыйзамды кароо убактысы өтүп бараткандыктан эл өкүлдөрүнөн карап берүүнү суранды. Урматтуу депутаттар, өкмөттүн токтоому менен бул мыйзамга сот соттун төрагасы бекитилген. Ошондуктан убакыт аябай өтүп кетти. Эгер мүмкүн болсо өткөн жумада каралбай калды элек. Ошону карап, бүгүн буга карап баштап берсеңиздер. Анан тиешелүү жетекчилерди чакырабыз. Депутаттардын сунушун эске алуу менен төрага долбоорду күн тартибинен алуу сунушун доошуга коюп, көпчүлүктүн колдоосу менен социалдык фондко байланыштуу маселе каралбай калды. Бирок маселенин кечигип жатышы депутаттардын көз каранды эместигин эскерткен Камила Талиева президенттин өкүлүнө аткаруу бийлигинин жоопкерчилигин кароону, маанилүү мыйзамдар талкууга чыкканда келбей коюусун көзөмөлдөөн түшүндүрдү. Депутаттардын талабы экенин эске алып койсоңуз, анан кечигип калды дебей, ошону бизден суранбай кайра ушул өкмөттүн мүчөлөрүнөн, то есть кабинет кабинеттин мүчөлөрүнөн ошолорду сурансаңыз келгиле өткөрөлү депчи. Себеби дегенде ошол соцфонддун төрагасында дагы өзүнө личный суроолор бар. Бүгүнкү маселени абдан кечигип атат деп атасыз, ага жогорку кеңештин күнөөсү жок. Комитетке келсе дагы докладчик келбейт, и жогорку кеңешке келгенде дагы качып атат да. Бул кандай түшүнсө болот? Бул үч мыйзам өтө маанилүү мыйзам. 23-24 божомолу менен болгондо дагынчы. Ошон үчүн мен ыраазычылык билдирем. Туура депутаттар, жакшы маселе сунушту бердиңиздер. Аткаруу бийлигинин жоопкерчиликти сезбегендиги эле эмес, айрым кадрлар өздөрүнүн милдетин билбестиги да мунун жыйынтыгы деп эсептешет эл өкүлдөрү. Себеби жетекчи катары тармактын ишин терең билбегендиктен парламентке келип долбоорду талкуулай албайт деген ойдо. Мындан улам орун басарларын жөнөтүп абалдан чыгып келүүдө. Андыктан ар бир тармакка кадр тандоодо тажрыйбалуу маселени кылдат билген адистер тандоо керек. Кадр тандоодо адашпагыла деген сунуштарын айтышты. Эми мындай кадрды коятканда карап коюш керек да. Жогорку кеңештен коркуп келбеген төрагалардын кереги жок да бизге. Мына орун басарлар келип атат. Ушуга окшондорду койбойбу? Бул элдин кызыкчылыгын ойлой турган болсо, ошол кадр маселесинен аткаруу бийлиги жакшы караш керек. Өздөрүнө удобный болгондорду эле коюп койдут. Мындай болбойт. Келсин, бул жерге берсин отчетун. Иштейм дегенде турат. Жыйынга келбеген аткаруу бийлигиндеги жетекчилер тууралуу маселеге президенттин парламенттеги өкүлү алардын эмнеге жыйындарга катышпагандыгы, ооруп жатса аныктамалар териштирилерин түшүндүрдү. Жүйөлүү себеп болбосо сөзсүз чара көрүлөт дейт. Официалдуу түрдө соцфонддун төрагасы баягы справкасы жок болсо тиешелүү териштирүүлөр жүргүзүлөт. Рахмат. Шекер Сатыбалдыева, Улукбек Сулайманов, New TV. Бир жумага чукулдап бараткан саламаттыкты сактоо тармагындагы ызычу министр менен ортопедия жана травматология илим изилдөө борборунун директорунун ортосундагы жаңжал жогорку кеңеште да көтөрүлүп, министр Алымкадыр Бейшеналиевди парламентке чакырып, элдин алдында кечирим суратуу талабы айтылды. Анткени ал буга чейин таластыктар аферист деген сөзү үчүн жооп берсин, элди бөлгөндө жыйыштырып кечирим сурашы керектигин таластык аксакалдар менен жаштарда аталган облустан дайындалып келген депутаттардан талап кылыптыр. Бирок жалпы жыйынга эмес, социалдык комитетке келген министр Алымкадыр Бейшеналиев окуянын чоо жайын түшүндүрүп, өзгөчө талас аймагынан шайланып келген эл өкүлдөрүнүн суроолоруна жооп берди. Айтымында Сабырбек Жумабеков экөөнүн ортосунда талашкан маселе деле жок, бир нече жолу сүйлөшүүлөр болгондугун, мындан ары да беттешкенге даяр экендигин айтты. Бирок эл өкүлдөрү аймакка бөлүү туура эместигин эскертишип, ооруканадагы жагдайлар жасап жаткан реформасы тууралуу сурашты. Таластарын ачуу келди. Бирок акыл душман, акыл деген дос дегендей. Эми мындан аркы ушу талас азаматтар ошо иштеген. Өткөндө бир сөзүңүздү угуп калдым, мен соц сетте мага ссылка алып жөнөтүп атты. 4-чү көр больницанын баарын таластар монополия кылып алган сыяктуу. Бир сөздөрдү жөнөтүптүр да жалаң таластар иштейт депчи. Ошолор окуп умуттук болбойбу? Ал жерде мен айткан кишилер качып кетишти. Качып кетишти? Себеби бухгалтер каякта экен табылбай атат. Общий бухгалтериянын эмне болгонун билбей атышат. Экинчи вопрос, айткан жанакы фармацевтический фирмалардыкы да жок болуп атат да. Мынакей комиссия кирип атат. Кимден отчет аларыз, кимден билбей атат. Себеби айткандан эметип калган, коркуп калдым. Себеби бүт бардык жанакы семей эме болуп калганда, биз эми деген ак прием передача кылып алышыбыз керек да.
Ошол кездеги туугандар бүгүн айтып атабыз, келгиле биз эч жакка кетпейбиз. Только эле бизге өткөрүп бергиле деп атабыз. Мен айткан ошолорда, атак бүт бар боюнча айткан эмесмин. Унаалардын терезелерин караңгылатууга уруксат берүүдөн түшкөн каражатты даректүү жумшап, мугалимдердин, дарыгерлердин майыналарын көтөрүү же жаш дарыгер мугалимдерди колдоо өңдүү программаларга коротулса жакшы болмок. Мындай сунушун эл өкүлү Нурланбек Шакиев бүгүн жол кыймылынын маселелери боюнча тийиштүү мыйзам долбоорун биринчи окууда кароо учурунда билдирди. Коңшу өлкөлөрдүн тажрыйбасын мисал келтирген депутат алар мындай жол менен түшкөн кирешени кандайдыр бир тармактын объектилерин бүткөрөөгө жумшарын айтты. Бизде да бул мыйзамдын ишке ашуусун, терезесин караңгылатууну каалагандар көп экендигин эл өкүлү өзү иликтеп сурамжылоо жүргүзүп көрүптүр. Ырас кызыгуу көп болгон соң андан түшкөн каражат деле жакшы эле болот деп ишенет. Бирок жооптуу өкүлдөр айлыктар салыктан түшкөн каражаттын эсебинен төлөнгөндүктөн бизде ага жол берилбестигин түшүндүрдү. Эң башкысы экономиканы өнүктүрүүгө багытталган мыйзам жемкорлукка жол ачпашы кажет. Эң башкысы ушу жемкорлукка жол ачпаса болду да. Ушул май кызматкерлери ушуну текшерүүдөн, уруксат берүүдөн токтотуудан ушу жемкорлук күчөп кетпейби? Катуу көзөмөлдө болот. Азыр айтылып кеткенде эгерде орто эсеп менен 30 000 50 000 чейин деген бул уруксат берилсе, штрафы биз сунуштайбыз, азыр кез сунуштайбыз. Ушу 60 000 70 000 чейин штраф төлөнөтүп сунуштайбыз. Эгерде бул уруксат жок жүрсө, ошондой 60 000 70 000 акча төлөнөт. Бул деген бардык жарандарга, ошондой эле биздин деген күч органдарын структурада иштеген кызматкерлерге негизинен эле кыздан бар жарандарына тиешелүү болот. Кыргызстанда 63 миллион долларга 6 инвестициялык долбоорду ишке ашыруу күтүлүүдө. Мунун алкагында кошумча 1350 жумуш орду түзүлмөкчү. Мындан тышкары 190 миллион сомго 11 долбоорду ишке ашыруу күтүлүп жатат. Ошондой эле Түштүк Корея, АКШ жана Евробириндиктин өлкөлөрүндө бир нече инвестициялык роуд-шоу өткөрүү пландалууда. Эртең баш калада Кыргызстандагы энергия булактарын калыбына келтирүүнү өнүктүрүүгө багытталган энергетикалык форум өтөт. 21-ci жылы биз дагы 5 инициалдык долбоорду ийгиликтүү ишке ашырганга жетиштик. Аны менен бирге жаңы 4 инициалдык долбоорду жылдын аягында биз Кыргызстанга алып келгенге да жетиштик. Анын арасында 40 жылдан бери иштебей турган Карабалта килем фабрикасы, Бишкекте диагностикалык борборду куруу боюнча ошол эле учурда жаңы ушул ички иш инвесторлор менен ички Кыргызстанды ишкерлер менен да бир нече жаңы инвестициялык долбоорлорду дагы ишке ашырганга Кыргызстанга ошол өзүнүн капиталын салганга дагы сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп бүттүк. Мына ушул 21-ci жылда дагы өзгөчөлүк айтып кетсек, Кытайдан келген инвестициянын көлөмү 138 миллиондон ашып 26% түстү жалпы көлөмдөн. Ошол менен бирге диверсификациялоо максатында да бир нече иштер алып барылган. Анын алкагында натыйжа катары ушу жыйынтык катарындагы Турциядан келген инвестициянын да көлөмү 3 эсе көтөрүлүп, бүгүнкү күндө 80 миллиондон ашты. Билим берүүдөгү заманбап маалыматтык технологиялар институтунун мүмкүнчүлүктөрү күн сайын кеңейүүдө. Аталган окуу жай студенттерине интенсивдүү дистанттык билим берүүгө өзгөчө көңүл бурууда. Аны менен катар бул институтта мугалимдер үчүн атайын педагогикалык факультет ачылды. Аталган билим берүү мекемесинин ишмердүүлүгү менен биздин кабарчылар таанышып келген. Билим берүүдөгү заманбап маалыматтык технологиялар институтунун мүмкүнчүлүктөрү дагы да кеңейүүдө. Соңку убакта окуу жайда пандемия шартынан улам интенсивдүү дистанттык билим берүүгө өзгөчө көңүл бурулуп келет. Бүгүнкү күндө аталган институтта атайын телестудия ачылып, видео сабактар тартылып, студенттердин сапаттуу билим алуусуна шарттар түзүлгөн. Ошол жерде биздин мугалимдердин өзлөрүнүн лекцияларын, ар түрдүү сабактарын тартып, студенттерге өзүбүздүн интернет порталдарыбызга жүктөп, студенттерге жардам катары, кошумча сабак катары мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип атабыз. Андан тышкары бүгүнкү күндө өтө актуалдуу болгон бизде Кыргызстанда 3 райондо филиалдарыбыз бар. Аларды дагы бүгүнкү күндө дистанционный лекцияларга бул жерден өткөн мугалимдер менен бириктирип, ошолорго дагы мүмкүнчүлүк. Андан тышкары биздин Кыргызстанда өзүбүздө совет научных консультантов деген кеңешмебиз бар. А жерде Кыргызстандын менмен деген Мамыт Миталип Кыргыз Республикасынын баатыры баш болгон адамдар алардын да лекцияларын жаздырып, бүгүнкү күндө студенттерге кошумча сабак катары мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип,
жаңы технологияны мүмкүнчүлүк болушунча пайдаланып, студенттерге жакшы сапаттуу билим бериш үчүн ушундай чоң иштерди жасап жатабыз. Институтта студенттер 10'dan aşık adistik boyunca bilim alat. Okujayda MedCollege, ProfCollege, Jogorku Kesiptik Bilim Beri Fakültetleri bar. Bolochoktogu medik, pedagog, lingvist, yurist, ekonomist, informatikter dayardalat. Gelecekte mıhtı programist boluunu engsegen İslam Kaynazarov. Maksatın işke aşırı üçün uçurda atalgan okujayda 2-nji kursta bilim aluda. Anткен bul jakta mugalimder öte sonun, mugalim senin köngülüne jakka mugalimder bar. Сабақтар өтө сонун өтөт. Ал эми мына карантин бүткөндөн кийин биз кайра эле оффлайн форматына өттүк. Ошондо болгондо бизде ар кандай неме өттү да, мероприятиялар, мисалы мына круглый стол деген сыяктуу, ал эми мына жаз келгенде, эки группаны адабият жана тарыхтан берген жерлер атабетке апарып келди. Ал жактан бизге болгон тарыхты жана бүт нерсе айтып берди. Ал да сонун болду. Мына 2021-2022 жыл окуп атабыз буюрса, ишинеби жакшы болот деп көрсө. Колледжде аяктаган бүтүрүүчүлөр адистиги боюнча институттан окуусун улантса болот. Окуу жай бардык заманбап технологиялар менен камсыз болгон. Студенттерден тышкары окуу жайда мугалимдердин да билим деңгээлин жогорулатуу максатында атайын педагогикалык чеберчилик факультети ачылган. Окуу иштери боюнча проректор Бакыт Мааткеримовдун айтымында, билим берүү мекемеси студенттерине адистиги боюнча жумуш таап берүүгө да көмөк көрсөтүп келет. Бизде атайын программалар иштейт. Булар деген жанагы бүтүп кетирүүчүлөр менен ассоциациясы деп коет бүтүрүүчүлөр. Андан тышкары бизде жанагы окууну бүткөндөрдү биз ар кандай организациялар менен өзүбүздүн договорубуз бар. Анткени бир 50'ге жакын медициналык учреждение Кыргызстан боюнча биз договорубуз, андан тышкары 10 чакты мектеп менен договорубуз бар. Алар практикадан өтөт. Ошо практикадан кээ бир студенттер өзүн көрсөткөндүгүнө байланыштуу ошо жерлерде калып калат. Андан тышкары бизде жумуш берүүчүлөр деп коет. Биз алар менен дайым тыгыз иш алып барабыз. Анткени алардын дагы сунуштарын угуп турабыз, учебный планда өзгөртүү киргизүүгө. 2003 жылы түптөлгөн жекеменчик окуу жай мамлекетке жылына 7 миллион сомдон ашык салык төлөйт. Негизинен келечектеги ак халатчандарды даярдаган бул институтта окуу корпустары, лабораториялар заманбап талапка ылайык салынып, студенттер үчүн бардык ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Чет өлкөлүк өнөктөштөр катары Жапония, Түркия, Казакстан, Орусия жана Белоруссия мамлекеттери менен илимий, техникалык, маданий жааттан тыгыз байланышта. Андан сырткары окуу жайдын Токтогулда, Таласта жана Токмок шаарында филиалдары бар. Институт Токмоктогу IQ окуу комплексине 9-чу класты аяктап, бирок 10-11 классты бүтпөй калган окуучуларды сырттан окууга чакырат. Тазагүл Эмилбекова, Аскар Маратов, New TV. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.